Оқу өзгеріп жатқан үшінде мұғалім болып келіп қалдық та мектепкеш. Ошол мезгілде чыдағандар қалды мектепте. Менің дай азыркы тағдырыма, карьерама чын эле мұғалімдин түздөн түз тиешеси бар. Телефондон куттукташып, келгенде жолугушуп, ушун тишип, белектерин беришип. Биз ошого эле сүйүнөбүз да. Гүлжамал Калчабаева айылдык мугалим. Ал мектепке кетээрдин алдында үйдө бир топ жумуш бүтүрөт. Айылда тиричилик таңазанда башталат. Күн чыга электе уйсап, малга чөп салып, күнүмдүк оокат менен алышмай. 6'dan 7'ye çeyin uşu uylardı sağıp, tırçilikte kılıp bütüp, anan mektepke dönüşüz gerek de 7'den özüzün, mekte özge değer gerçilik görüyoruz. Oğa çeyin uşu uylardı sağıp, uşu çarbalık işleri üst bütürgün hareket kılavuz da. Sırttağı tırçilik minen juvaylar bir de alek bolşat. Andan arı üybülü çay otur. Çay koydun mu? Oo. Gülcemal Kalçabayeva joldoşu менен 6 баланы тарбиялашкан. Улуу балдары окуп, иштеп, өз алдынча турушат. Кел, кызым, айттым, отур, чай ичкиле. Гүлнура, кел, чай ичкиле. Эх, бу чай. Kızım, ne vereyim? Şu kocayın tört öz çişeyiz anan. Baldarım var okutup, çokutup, var çoğuyup getişti. Anan şu yenkiçine kızım benim. Tört öz kaldık, şu yüktelo. Başlayayım mı şun tıbarı? Uçup get etken de talpınıp. İnelik de kaç? İnelik? İnelik, inelik. İnelik, inelik. İş kuludan. İş kuludan iyimeyip, yatıp kalat kardaşım, kış gelgende iyimeyip. Kalçabayevanın tüyşüktüğü işin jakındarı, joldoşu Şarip Sadıqov, jakşı tüşünöt. Mundan ulan baldardın tüyşükü güvürük, üydün atasına jüktülgün. Anan baldar jaş bolgon uğandı, şolardı. Men özüm bağıp, mektepke gelgen geçeyin. Şimdi baldardı çoğuttuk. Kızlardı okutkan da şu Эжекесинин таасири көп да ошо эжекени менин аялымын. Ушу кыздарын окутам деп ушул окутуп атат. Эмне? Ушу кыздардын бардыгы эмне? Окутканда. Окутпай эле койчу, мында окутасыңбы дейт да. Анан баланы окутам деди эле окутпай эле кой десем болбой, андагы ветеринарияга окутуп койду. Ал өзү мен улакчы болот элем, окубайм десе болбой, окутуп койду. Бардык балдарыңыз ошентип билимдүү. Ооба. Улуттук тесттен жакшы бал алышып анан өткөн. Бюджетте окуду да үчөө, болбосо мугалимдин айлыгы менен онча окута албайм да. Эли 4 жаштагы Гүлжамал Калчабаева азыр пенсияда. 30 жыл бою окуучуларга билим берген мугалим азыр деле мектепке шашып барып келип иштеп жүрөт. Ушул мектепке жүнүгүндө, кээ бир даталы күндөрдө ошол медалдарым таңбырым. Бул энеге даңк медалы 6 балалуу болгондугум үчүн бергенмин. Бул медал дагы мен үчүн кымбат да. 6 баланы өстүрүп, тарбиялап. Бул эле катын мыктысы. Да ушу жакшы иштеп, эмгегим сиңген экен, мамлекет баалап берди эле катын мыктысын таанам. Ошондой. Алтын саат. Жанар Акаев жогору кеңештин энчилүү саты ушуну берген. Мында ошо сыймыктанам, жетине албай сүйүнүп
Мында дайым эле тагынып барам. Айтылып кетсиңерби? Кавлан көл алайда кооктулардын арасында жайгашкан, климаты катаал айыл. Жаздын күнү бапылдап жаап, айылдыктарды жүдөткөн суук кар көнүмүш нерсе. Эзилген баткак жол менен мугалим күндө жумушка жөнөйт. Жол кыйла эле алыс, жок жөө барып үйрөнүп калганбыз. Азыр мындай кылайчылыкта да кыйла кыйынчылык болот. Советтер Союзу учурунда мектеп үчүн салынган чакан имарат ушул татта айылдагы жалгыз бала бакчага айланган. Кылчабаева ушул имараттагы мектепте 20 жыл иштеген. Азыр эми бакчага небересин алып келип турат. Бул эски мектеп. Мен биринчи келгенде 1989 жылы ушул жерге ишке киргем. Ушул мектеп мага жылуу учурайт көзүмө. Көп ийгиликтерди ушул жерден жаратканбыз. 1995 жылы жылдын мугалими болгомун райондо биринчи орунду алып. Бул жерде бир 18 жылдай иштедим го. Анан ошол кийин ал жака жаңы мектеп түштү, биринчи корпусунан ошол жака которулуп кеткенбиз. Айылдагы эки кабат жаңы мектеп бала бакчадан анча алыс эмес. Анын курулганына 5 жылдай болуп калды. Мына жаңы мектепке да келип калдык. Жаңы мектептин ачылганына да 5 жыл болуп калды. Жаңы мектепке мен сүйүнүп келем, анткени ошол мен класс жетекчи болуп жүргөн Жанар Акаевдин ушул жаңы мектепти салып бергенине шыктанам, толкунданам. Күнүгө сүйүнүп кирип, сүйүнүп чыгам да. Ушул мектептен аябай кандай өзүмө мындай бир сүйүнүч болот да жүрөгүмдө. Жамал Калчабаеванын окуучусу Жанар Акаев азыр жогорку кеңештин депутаты. Жетинчи кабатка жөнөдүк. Мен эми кээде депутаттар ар кандай бир кабинет маселесин жаратып калышат, бирок мурдагы 6 жыл мурда чакырылышта. Жогорку кеңеш боюнча эң кичинекей, эң чаккан жөнөкөй кабинетте мен отурдум өзү. Ал мындай маанилүү деле эмес, бирок азыр мына лидер фракция болгондон кийин 7-чи кабатка иштеуге туура келет. Бул ушул мурдагы спикердин кабинети. Артур, кандай иштер жакшы? Жакшы. Элдерди бул жерде кабыл алам. Көбүнчө эгер 10'дон ашып кетсем да өзүм чыгып сыртка чыгып кабыл алуучу жер бар анан. Болосо 3-чү кабаттан деле залдан кабыл алабыз. Акаев Кавлан көлдө чоңоюп, башта сөз болгон чакан эски мектепте билим алган. Анын класс жетекчиси Гүлжамал Эжей азыр саясатта жүргөн окуучусунун ар бир кадамына көз салып, сарсанаалып тураарын айтат. Анан эми бала кезинде мен буга көбүнчө класс жетекчиси катары чындыкты бетке айтканды көбүрөөк айтат элем. Ошол менен эсимде. Чындыкты бетке айтыш керек, өзүнүн позициясын өзгөртпөш керек, адам өзүнүн көз карашы болуш керек, коомго болгон, турмушка болгон деген ошого окшогон сөздү көбүрөөк айтат элем. Ошондой таасирлениши мүмкүн деп ойлойм. Анан жакшы окуйт эле, мектепте президент болгон, өзүн өзү башкаруу уюмунда. Класста да дайым ушу жоопкерчилик ушул баланын моюнунда болот эле да, көбүнчө президент. Ошо коомдук иштерге активдүү катышкан окуучу болгон. Алыс болгула деп анан Гүлжамал эжеке өзү дагы телевизорду көрүп, сессияларды көрүп, ал дагы ошентип анан сен ушул жакта иштеп каласың. Кудайдын бетине ары кылсың го бирок. Суракка чакырып же бирдеме болуп калса, кадимкидей ушул убакта мындай уктубай жатат экен да. Кадимкидей эмнеге ушундай кылды? Балким эметтиби деп анан кийин барып эл менен жолугушкандан кийин дагы бир жолу барып эжеке мени тартат бияккачы. Анан мен мындай бир өзүнчө сөз бар окшойт деп эметсем ай. Акырын эле болчу, мыналар менен эле боло берчү сен деле. Булар ушу агым менен эле болчу.
Эми өтүп эмне төрбөйүн деп ошентип эмеди деди. Саламатсыңарбы алда? Саламатсыз. География сабагынан берген Гүлжамал Калчабаева жанар өңдүү бир нече муун окуучуларды тарбиялап, билим уясынан учурган. Ал турмуш шарттан каржалган оор жылдарда дагы сүйгөн кесибин окуучуларды таштап кете албаганын айтат. Кыргызстандын чек арасынын узундугу канча? 458 км квадрат. Батыштан чыгышка болгон аралыгы. Коом өзгөрүп аткан учурда мугалим болуп келип калдык да мектепкечи. Саяз жоголуп, өткөл мезгил, базар экономикасына туш келдик. Ошол мезгилде чыдагандар калды мектепте. Мени менен тең өтө күчтүү эжекелер кетип калды. Мугалим ишке кайдыгер болсо аброю төмөндөп кетет, анан мамлекет тарабынан көбүрөөк колдош керек да. Мугалимди көбүрөөк колдош керек. Мисалы, азыр биздин айлык акылары аз, эми көбүнчө эле социалдык муктаждык бар да. Материалдык муктаждык бар, ушул неме болот. Гүлжамал эже жыл сайын окуучуларын география сабагынан олимпиадага даярдайт. Ар кандай сынакты жеңип, билимден баар таап, өнүгүп өсүп, өз жолун таап кеткен окуучуларынын ийгилиги мугалимдин сыймыгы. Мен мынтип айтам окуучуларга дайыма. Ушу олимпиада менен иштеп, олимпиадалык топто иштеп, көбүрөөк ошол география менен кызыга турган окуучу болсо, бул илимге жол алат да. Илим менен алпурушканга, илимий көз караш пайда болгонго мүмкүнчүлүк. Силер ойлойсуңар, айылда отуруп, айылда окусаңак, ал тиги биз телевизордон көрүп аткандар, ийгиликке жеткен бир мыкты билимдүү балдар кыздардын баардыгы булар шаарда окугандар да, алардыкы баардык шарты бар да деп ойлойсуңар. Жок, андай эмес. Деп ушу Гүлжамал Калчабаева эжекебиз бизди кадимкидей мындай ойготчу. Биз дагы кадимкидей чын элеби? Бизден деле анда бирдеме чыгабы деп мындай өзүбүз үчүн бакашака болуп эме болуп калчубуз да. Анан ошол үлгү кылат эле көп адамдар. Эшкон Мурзаев атындагы 25 жылдык тарыхы бар мектепте анын мыкты бүтүрүүчүлөрүнө арналган атайын бурч да жайгашкан. Мектеп директору чакан, шарты жок, алыскы айылдан ийгиликтүү окуучулар чыкканын мугалимдердин күжүрмөн эмгегинен көрөт. Бул канабызда жалпы окуучуларыбызга мотивация бере турган канабыз, башкача айтканда, булар дилип алуу менен биз өзүбүз дагы шыктанабыз. Мугалимдер аябай шыктанып, биздин окуучулар ушунчалык дүйнөнүн төрт бурчунан билим алып атса, кантип мугалим кубанбай койбойт? Мугалимдин негизги ишинин ийгилиги ушул жерден көрүнөт да. Ушу адамдын тагдырын өзгөрткөнгө мугалимдин таасири өтө чоң, өтө чоң. Мугалимдин бир сөзү менен мындай бир башка жакшы жолго түшүп кеткендер бар. Мугалимдин бир сөзү менен кандайдыр бир кызыгуусу жоголуп кетиши мүмкүн. Жанар Акаевдин апасы Рыса Акаева кенже уулунун адеп журналист болуп, кийин саясатка аттанганын да мугалимдердин эмгеги деп эсептейт. Ал баланын талантын байкап, аны колдоп, ага дем бере билүү мугалимдин башка артыкчылыгы деп билет. Бардык балдарым дипломду, анан неберелерим дагы дипломду. Ошол тарбия биринчи жагат денеден болот, баланы башкарган. Экинчи мектептен болот. Гүлжамал чыкты ошо класс жетекчи. Ошого ушунчалык ойлонуп, ошого ушунчалык жан тартат эле да. Ол жакшы мугалим да. Мугалим бар жокту жакшы кылган мугалим, жаман кылган мугалим. Себеби ата эне үйдө болсо мугалим менен көп болот. Менин балдарым пүт деле ошо кызыл диплом менен бүтүштү. Мугалим үйдө тарбияланган бала мугалим болот, анан келип журналист болот. Анан көтөрүлсө көтөрүлүп кете берет. Жанар Акаевдагы мугалимдерин анын тагдырына таасир эткен каармандар деп түшүнөт. Ар бири ийгилеген, жетишкендигин алардын эмгеги менен байланышта карайт. Менин мындай азыркы тагдырыма, карьерама чын эле мугалимдин түздөн түз тиешеси бар. Анткени өзүмүн эң чоң агам дагы мугалим, мектептин директору болуп, анан ошол убакта жанагы шаардан бир гезиттерди алып барып, ар кандай бир илимий конференцияларды алып барып,
Bizdin ayıldın muğalimlerin kişilerinde özgücü. Bir gana baya sabahım ötüp koyundan geteverdim demeydi. Kadim gidey mektepte okatkan dele men uca yamday. Bağıt verip, beni tarbiye alıp, kadim gidey yamday. Takdırdı, şulca denilim de yaz bergen dey. Bolğanda. Muğalimlerge bargan sayın atayın yol okup, barkın götürüp, şunday olsa ken, деп ой бөлүшүп, сүйлөшүп жүрөмдү өзүм. Анткени аз айлыкка иштешет. Кадимкидей колунан, өңүнөн бир мындай чоң бир түйшүк көрүнөт да. Эң негизгиси ошол окуучу балдар алар кантип ошол ийгиликке жеткенин, ошого түздөн-түз мугалим себепкер экенин түшүнүп атканы аябай маанилүү да. Телефондон куттукташып, келгенде жолугушуп, ушунтушуп, белектерин беришип. Биз ошого эле сүйүнөбүз да. Кийин келишсе, куттукташса, мындай китептерин беришсе, ошол эле бизге чоң байлык ушул китеп да. Бул алыскы эле чериндеги бир эле мугалимдин мисалы. Айлыгы аз, түшүгү күч кесиптин ээлеринин бүгүнкү абалы кубанарлык деле эмес. А бирок алар ушинтип өз эмгеги, мээнети, билими менен бир топ окуучулардын тагдырын өзгөрткөнү анык. Айгерим Акылбекова, Бекустан Амбакир уулу, Алай району.